Бизде моундай быйылкы торпоктор, эмне, быйыл туулган торпоктор да, 25-жылы туулган. Мына могу кара ооруп айыкты. Мынакей, могу баню менен сонун кылып айыктырдык, үчтөн бир бөлүгүнө суу кошуп. А бул туяктарына болсо таза ушуну эле кошупчу. Мынакей, четинен башталып, бияк жагы айыгып, бияк жактары ооруп атат. Мынакей, бул деле жем салсам, бүгүн жем жеп калыптыр, бирок дагы деле шилекей куюлуп атат. Туяктары дагы мындай ылжыраган деле көрүнбөйт, бирок тиги эме төкөрөңдөгөнсүп атат да. Туяктарына да мондай жатканда эле чачып чачып коюп атабыз. Анан мынакей, бул торпок көчөдөн баштап калыптыр. Бул дагы мынакей. Эми булар канча күндө жакшы болот, мен көргөзөм кайра ушулардычы. Баягы уйларымдын ооруп атканын тартпай калдым. Жайлоодон келген уйларыбыз да ооруп, уже алар айыгып, кайра эме малчыга, талаага кошуп ийдик да. Мынакей, бирок бул деле оозунан шилекей акса да, тамак жеп атат. Мурун такыр тамак жебей калгандар бар эле да. Мына четинен тиги аркы кара айыгып, уже тамак жеп жакшы да. Ошо, кудайга шүгүр, ушу мынакей Эрсактын баню деген средствосу менен эле сонун айыктырып атабыз. Окситоксин сайдык через день, анан оозун, бутун ушуну менен обработка кылып атабыз. Үчтөн бир бөлүгүнө суу кошобуз оозуна, а бутуна болсо ушуну таза эле.